Салам баарыңарга, достор! Сиздер менен Кыр Класс Ютуб каналы. Бүгүн сиздерге фулл базаны көргөзөйүн дедик. Фулл база кимдики десеңиздер, Кыр Кингтин базасы. Кыргызстанда өтө көп эмес, фулл базалар бар, бирок азыраак да. Ошолордун бири Кыр Кинг бул. Так, Кыр Кингтин мына армиясын көрүңүздөр, баары фулл, баары бүткөн. Скиндери, миссиялардын көбүн аткарып бүтүптүр, анча мынча калыптыр. Деревня строитель жагын көрсөтсөк, так, баардык нерсеси фулл экен. Бул жакта да армиясы, станция клан жак жарымы калыптыр почти. Так, биз эмнесин көргөзсөк? Так, устасын көргөзсөк, мынакей, бүт баары калбаган, оңдоп бүткөн. Кузница экен. Кузница деген бул речага медаль кошот, ошол жак оңдоп атыптыр. Так, геройлорун көргөзсөк, хранитель легендарный скин экен. Көргөнүңүздөрдөй, легендарный скиндер кымбат турат, бирок мынакей, хранитель художник деген скин экен. Корольдо төрт, үч скин бар экен. Так, ооба, прикольный го бул скин корольдуку. Король художник экен, эмоциясы жакшы экен, көргөнүңүздөрдөй. Так, еще король чудовище бар экен, көргөнүңүздөрдөй, жини келет го. Так, пиксельный король дейт. Бул скин испытаниядан чыккан, аткаргандар алды го дейм. Так, дальше королеванын үч скини бар экен. Мынакей, жуткая королева дейт, зомби го бул королева. Так, новогодняя королева бар экен, көргөнүңүздөрдөй. И королева художница, легендарный скин бул дагы, көргөнүңүздөрдөй. Арбалетти караңыздар, өзгөчө экен. Так, чемпионкада көбүрөөк экен скин, төрт скин бар экен. Чемпион художник экен, бул легендарный экен бул да. Так, воин чемпион, бул да жакшы скиндердин бири, пропусктан алган бунун дагы. Так, чемпион пират тоже пропусктан, чемпион теней, бул дагы пропусктан чыгат. Көргөнүңүздөрдөй, скиндер бар экен жакшы эле. Бар экен обычный. Ошонун ичинде эмелер бар, волшебный предметтерден железо бар экен. Так, книга бар экен, хранилище толтурган акча запастар, банктар бар экен. Еще, так, волшебный книгалар бар экен. Так, еще деревня строитель жагын көрсөтсөк, караңыздарчы, бүт баары бүткөн. Бул жакта да акчалар толуп калган. Эмне кылыш керек билбей, ускорение басып койсо да болот, баспаса деле пайдасы жок. Мен басып кое берейин. Мынакей, бул кайсы кланда десеңиздер, бул Кыргыз Репаблик кланда. Кланга кирсеңиздер болот, 15-ратушадан баштап алышат кланга. Көргөнүңүздөрдөй, бүт эле 15 көбүнчө. Так, 14төр деле бар арасында, бирок активный 14-ратушалар да. Булар делечи кланга кошулсаңыздар болот, 15-ратуша болсоңуздар. Клан ход войнасын көргөзө кетсем, 83 победа, 36 поражение болгон экен. Так, ТКШ лигасы, мынакей, ЛВК жагы бул. Кланга кирсеңиздер болот. Если сиздер 14, 13, 12-ратуша болсоңуздар же 11-ратуша болсоңуздар деле, башка экинчи кланыбыз бар, ошол кланга кирсеңиздер болот. Комментарийге жазсаңыздар, ошо кландарга киргизебиз. Экинчи клан да аябай жакшы, актив, биринчи кландагыдай. Көргөнүңүздөрдөй, запростор жок, запростор бат бат жабылып турат. Кыбын көргөзө койсом, кыбы 6 сааттан кийин башталат экен. Мына, көргөнүңүздөрдөй, фулл базалар биринчи орунда турат да. Мындай болупчу, баардык нерсеси бүткөн базалар биринчиде турат. Мына, достор, ушундай обзор чыгарайын дедик бүгүн. Комментарий, лайк свайктарды басып койсоңуздар болот эгер жакса. Эгер бөлүшүп коюңуздар досторуңуздар менен.